Линия красавчик. Ата тарабы, эне тарабы Корабльдин линиясынан, таза арашан козу кочкор, туугандар. Бою 80, кулагы 21, баасы 50 000 сом, кеми бар. Бул козунун шериги бар, наракта ортодо турат, кызыл козу болуп, ал жөнүндө дагы айтабыз. Ал эми бул кара козу кочкор, афган козу кочкор. Бою 87, кулагы 18. Туруш турпатын өзүңүздөр көрүп, байкап турасыздар, өтө жоон, бийик козу кочкор. Бул козу кочкордун баасы дагы 50 000 сом, кеми бар. Ортодо турган кызыл козу кочкор мына ушул берки козу кочкордун шериги, анын баасы 30 000 сом, кеми бар. Ал эми оң тараптагы мына бийик козу кочкордун атасы Таластагы Тоо деген кочкордун тарынан, ал эми энеси таза афган. Козу кочкорлорду жакшылап байкап көрүңүздөр. Кимге жаккан болсо, Жалал Абад шаарынан баардык бааттарга жеткирип берүү уюштурулат. Андыктан калтырган номерлерге чалып, тез арада байланышыңыздар.